200'den asa adam salımşı retinde akşa salgan bolatın. Bu kurultay işi özün kaldasına basmağın yok şar, o bilmeyi de mümkün. Biz строительство мен иштигмен айналыспаган бир карапайым жигит. Жок, ошол жерде баары сыбайлас. 2023 жылдын соңуна таман салынып кетеди. Депутат болсун, башка болсун, кылмыштык жоопкерчилике баары бирдей жооп. Кылмыштык тиркелип, азыркы таңда тергөө амалдары жүргүзүлүүдө. Берик бирөөдүн шахмат оюнунда жай гана пешка болуп отурмак. Батыстын центральный көчөсүнүн оңтүстүгүндө 3-чү вокзал курулушу карастырылган. 247 адамдын кээ бирөө ал күнгө дейин акча кыйып жатуу мүмкүн го бизге? Жалпы сомасы 3 миллиард 700 миң теңге салымчылардын акчасынын тагдырынын эмне болгону белгисиз. Мына Төрөгали төрөлүгө дейди достор Люк Делюкс. Тургун үй кишини жарнама жасаган үчүн дейди, 2 бөлмөлү пәтер берүү келишилди. Видеону түшүрүү максаты болуп, бул жерге барып, биз соо алмакчы болабыз үйдү. Жаңа маусым бейсенби күнү КТКда.